Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Рамазан айтууну баштадык. Алгач эле «Ош Бирем» телеканалынан баштайбыз. Андай эмесе, баарыңыздар күбө болуп туруңуздар. Биздин Рамазан айтуубуз өтө жигердүү, кызыктуу болууда. Башталды канда, кеттик. Рамазан бизге айтылган. Айланайын, ак байладым тереке, тереке, ушул үйгө береке, береке. Жарамазан бизге айтылган. Айланайын кыргыз халкында. Ак байладым тереке, тереке, ушул үйгө береке, береке. Айланайын тереке, акмаганга бере кой, ананайын, ананайын, айланайын, айланайын, жеңайын, жеңеке. Ана байке, абайке, ана. Чак. Рамазан экен, жал экен, салт экен, салтты билген жигиттер кыргыздын нары экен, салтты билген жигиттер. Сиздерди көргөнүбүзгө аябай кубанычтабыз. Биз да кубанычтабыз. Рамазан кут болсун. Баарыңыздар кабыл болсун. Байке жок го. Иштер менен кетип калды эле. Түй ата. Берчүсүн берип таштап кетти. Ау. Болду. Мен ушул жердемин. Тамаша. Сиздерди баягыдан бери күтүп отурдук. Эй, азамат. Анан кийин мына орозо айы, мына акыркы жума болуп калыптыр. Баардыгына куттуу, берекелүү айлардан болсун. Дагы деле көптөгөн баягы жыл сайын күткөн эң ыйык майрамдардын бири. Ушу силерге үй бүлөңөргө тынчтык, ишиңерге ийгилик каалап кетмекчибиз. Ушинтип келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Эң сонун анда аябай жакшы кубанычтабыз. Ошол баардык жакшылыктарды каалайм. Эмне деген тилектер айтылган болсо, ошолордун баары аткарылсын. Дубаларыңар кабыл болсун, орозоңор кабыл болсун. Мына биздин кичинекей чакан белегибиз бар. Ошол сууну коюп, өстүрүп, чоң идишке салсаң, анда да чоңое берет, көгөрө берсин. Ооба. Төгүлдү көргөн сайын. А, болду. Шириндик менен өзү ачып койгула биздин атыбыздан, аз да болсо көптөй көрүп. Келиңиздер анда, жанагыдай эле жогоруда айтылган сөздөр, ар дайым кесиптештик, сый урматтар өчпөсүн. Ар бириңиздердин алда койгон максаттарыңыздар, ой тилектериңиздер баарысы орундалсын дейли. Жаратканыбыз ар бирибизге жар болсун. Амин. Биз жарамазан сапарыбызды дагы да болсо улайбыз. Азыр биз ЭЛТР мамлекеттик телерадиокомпаниясына келген чагыбыз. Жарамазанчылар даяр. ЭЛТР телеканалына жарамазан айтып баштайбыз. Кеттик. Айтсак деп, айтсак деп, ат байладым тереке, тереке, ушул үйгө береке, береке. Азырындан бере кой, арбаңды бере кой, арбаңды бере кой, айланайын, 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 жереке. Рамазан бизге айтылган. Эй! Айланайын кыргыз халкында. Береке, ушул үйгө береке, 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 арбаңды бере кой, арбаңды бере кой, айланайын, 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 жереке. Жарамазан, жарамазан, жарамазан айтсам деп, айтсам деп, жаурашып, жаурашып, жаурашып айтсам деп, айтсам деп, ушул үйгө келип, ушул үйгө келип, ушул үйгө келип, ушул үйгө, ушул үйгө, ушул үйгө. Жарамазан бизге айтылган. Айланып келдик ушул үйгө, ушул үйгө, ушул үйгө. Жарамазан бизге айтылган. Айланайын кыргыз халкында. Ассалому алейкум, баардыгыңыздар кош келипсиздер. Өтө кубанычтабыз. Ушундай 30 күн орозодо ушундай жакшы каалоо тилек менен, жарамазан айтып, кыргыздын бир каада салты менен келип, мына башыңыздарга ак калпак кийип, ТМЖ телеканалынын жалпы жамаатына ыраазычылык билдиребиз. Сонун мындай демилге менен келипсиздер. Бул журналисттер жарамазан айткан бул биринчи жолу катталды окшойт. Мен биринчи жолу угутам, бирок сонун, рахмат сиздерге. Сиздерге дагы. Биздин аксакал эжебиз бар бул жакта. Эжеке. Рахмат. Рамазан айы кутту болсун. Рахмат, кут болсун, орозолор кабыл болсун. Мынакей ушул ыйык Рамазан айында жакшы саамалык кылып, жалаң жаштар экенсиңер. Мына кыргыздын ушул каада салтын эч унуткарбай, элибизге дагы эске салып, ушинтип келгениңерге чоң рахмат. Бар болгула, аман болгула, айткан каалоо тилектер кабыл болсун. Биздин ЛТРдан кут кетпесин, жалпы кыргызстаныбыздан, Кыргызстандан кут кетпесин, кыргыз элинен, жалпы жер жүзүндө аманчылык, тынччылык болсун. Жаштар экенсиңер, мынакей биз да силерге моундай белек даярдап койдук. Мөмөлөп чөмөлөп, бала чакалуу болуп, өнүп өсүп, ушу кылган ишиңердин акыбети кайтып, Кыргызстандын келечеги үчүн өз салымыңарды кошо бергиле. Чоң рахмат. Мына орозонун акыркы 10 күндүгүндө турабыз. Ушул жакшы саамалык менен биздин кесиптештер ТМЖ каналынан Жарамазан группасы келиптир. Чоң рахмат. Ушундай ар дайым жакшылыкта жүзгөрүшүп жүрөлү, Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин, дүйнө жүзүндө жакшылыктар болсун, кыргыздардан Кудайым өзү сактасын. Мынакей кадыр түн турат алдыда, кадыр түн жакшы өткөрүп алалы. Ар дайым жакшылыктар болсун, эки дүйнө бактылык берсин, баарыбыз тынчтыкта, жакшылыкта көрүшүп жүрөлү. Омин. Бар. Кош келипсиздер дагы бир жолу. Эң оор го бул, кыйла эле. Көтөр, көтөр. Чоң рахмат. Жанжар менен чыгып кетпеңиз. Бата бердик, келиңиз. Ошентсе дагы биздин атыбыздан дагы бир бата болсун. Жалпы эле биздин кесиптештик сый урматтыгыбыз эч убакта өчпөсүн дейли. Ар дайым бири бирибизге болгон достук, ынтымактык ар дайым алдыда болсун. Баарыңыздардын иштериңизге ийгилик болсун. Рамазан айында эмне тилеген ой максаттарыңыздар болгон болсо, баарысы ылайым орундалсын дейли. Омин. Элдер азыр жамгыр төгүп атышат, бирок биз азыр Ынтымак телеканалына сонун бир жарамазан менен кирип барабыз. Биздин сапарыбыз дал ушул Ынтымак телеканалына келип жетти, бирок бул менен гана токтоп калбайбыз, биздин сапарыбыз дагы да уланат. Андыктан бизден эч кайда алыстабаңыздар. Кеттик. Рамазан бизге айтылган, айланайын кыргыз калкындан, алтын бизге айтылган, айланайын кыргыз калкындан. Биз арайбыз кереке, бере кой, бере кой, айланайын, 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 каеке. Айтсам деп, жабырашып, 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 айтсам деп, айтсам деп, ушу күйүбүз эми, ушу күйгө туш келип, ушу күйүбүз эми, ушу күйгө туш келип. Рамазан бизге айтылган, айланайын кыргыз калкындан. Береке, береке, ушул үйгө береке, береке, арайыбыз береке, акылына бере кой, акылына бере кой, айланайын, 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 маеке. Айланайын, айланайын, маеке. Биз өзүбүз токтобойлу деп, булар токтоткудай эмес, өзү эле токтой берет. Абгазга кандайсыз? Сизби? Жакшы. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Жакшы. Баарыңыздын майрамыңар менен. Орозо маарек болсун, кулдук болсун, а? Албетте, бул жарамазан айтуу бул жөн гана бир шылтоо болду. Телеканалдарда бир аз айланып, таанышып, же болбосо учурашып, сагынышкан жүздөрдү кайрадан жазышып дегендей. Кандайсыздар? Биз жакшы. Келбегениңе адам көп болуп деди сенчи. Канча болду келбегенде? 2019. 2019дан бери көрө эле келем да бул баланычы. Мына эми келди, ушу жарамазан шылтоосу менен, жарамазан шылтоосу менен көрүп калдык да. Семизсиң. Анан жарамазан, баягы жогоруда айттым го, шылтоо депчи. Анан ошо шылтоосунда да баягы ырымы бар экен да негизи, бир нерсе шылтоо. Адамдай кылабыз. Ынтымактын атынан биздин сөз кезегин Авазбек Аваз акебизге. Директор орун басарына берели. Анан ынтымактын атынан силерди ыраазылык болсун. Не дейсиңер? Ыраазычылык сөз. Эми ушунча келипсиңер, чын чынына келгенде мынтип, мисалы, айылда гана көрүп, мындай нерсени айылда гана көрүп жүрчүбүз да. Анан ушул телеканалдан бир телеканалга ушинтип ырдап, мындай жакшы маанай көтөрүп барышты мына биринчи жолу көрүп атам да. Негизинен силерге рахмат. Чын чынына келгенде биз силерди келет деп ушул эртеден бери күтүп атабыз да силердичи. Азыр эле өзүң айттың, эртеден сыртта күтүп турдум эле, келип калышты. Анан негизинен куш келипсиңер. Анан бул жигит бизде мурда иштеп кеткен да. Баса белгилеп Анан мурда иштеп кеткен, биздин кухнябызды жакшы түшүнөт, бизди жакшы түшүнөт, жакшы билет дегендей, баарыбызды тааныйт дегендей. Эгер биринчи жолу келип аткандар, куш келипсиңер. Дайыма келип тургула, дайыма жакшылыктарда келип тургула. Ишиңер ийгиликтүү болсун, баарыбыз бир тармакта эмгектенебиз, андыктан баарыбыз бир кемедебиз дегендей. Негизи баарыңарга ушул орозо айы жакшы ийгиликтерди алып келсин, жакшылыктарды алып келсин, үй бүлөңөрдө тынчтык болсун, амандык болсун. Дайыма ушундай жаркылдап, жайнап, ушу жакшылыктарда ушу жолугушуп жүрө берели. Баарыбыздын эмне ниет максаттарыбыз болсо, максаттарыбызга жетели. Үйлөнбөгөндөр кийинки орозо айына чейин үйлөнгүлө. Үйлөнгөндөр кийинки орозо айына биз 5 тойго барайлы. Баарыңарды орозо айыңар маарек болсун. Амин. Ырымына мынау Биз неме колго албайбыз. Койлу мына. Мындай салып кой, мындай салып коелу, а? О, эми жакшы. Келгиле, бир бата берели биз дагы. Өздөрүнөн бата болсун. Амин. Ушул Рамазан айында ар бир инсан, ар бир жан эмне тилеген ой максаттары болгон болсо, баарысы орундалсын дейли. Телеканалдар арасындагы бир гана достук мамиле ар дайым чыңалсын, эч убакта кастык болбосун, көрө албастык болбосун дейли. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө тынчтык, токчулук, молчулук болсун. Амин. Аллаху акбар. Мынакей, сапарыбыздын кийинки бөлүгү Ош ТВ телеканалында башталды. Азыр биз дал ушул телеканалга биздин жарамазан айтуу составыбыз менен чогуу биргеликте жарамазан айтып кирип барабыз. Кел! Хебале! Рамазан бизге айтылган, айланайын кыргыз калкында өзүбүздө. Береке, береке, ушул үйгө береке, береке, жарайбыз береке, Акматына бере кой, Акматына келе кой, Ramazan bize ayrılmaz. Aylanayım kız altında. Bereke, bereke, düşünüyor bereke, bereke, yarayımız bereke, Ahmanına bere koy, Ahmanına bere koy, aylanayım, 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 bereke. Aylanayım, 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 bereke. Ушул жерге туш келдик. Келиңиз. Узунуңар жокпу? Мына. Хопа. Мен көрбөдүм эчтеке бирок. Ийгилик, рахмат, ушундай жарамазанда бизге көңүл ачып, биздин көңүлүбүздү көтөрүп, ушундай жакшы бир маанай тартуулаганыңар үчүн силерге ийгилик каалайбыз. Дайым чыгармачылык ийгиликте, журналистикада чоң-чоң бир багыттарды, жетишкендиктерди багындырып жүрө бергиле. Өзгөчө ишке алаксып турганда сонун маанай тартууладыңар. Чоң рахмат. Барыңардын туткан орозоңор кабыл болсун. Дагы бир ирет терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Дегенен бата берели, калпактын ичинде экен кептин баардыгы. Че то калпагым оорлошо баштады. Жана жалпы мусулман бир туугандарыбыз, ар бириңиздердин туткан орозоңуздар кабыл болсун дейли. Жерибизге тынчтык болсун, өлкөбүздө молчулук болсун, элибиз тынч болсун, элибиз ичинде биз тынч бололу. Ар бириңиздерге чыгармачылык ийгилик, үй бүлөңүздөргө береке болсун. Амин. Эми туура түшүнгүлө, биздин жетекчилик Бишкекте эле, анан Жетекчи келсе, өзүн жөнөтүп койсо. Ооба, жетекчилик берип жиберди сенин калпагың, ошон үчүн оор. Калпагым ошого ооруп аткан турбайбы. Ошон үчүн оор. Азыр көрсөтөм калпакта эмне бар экен. Чоң рахмат. Жабырашып, жабырашып кайтсак деп. Рамазан бизге айтылган кыргыз калкында. Береке, береке, береке. Айтсак деп, айтсак деп, жаурашып, жаурашып, жаурашып кайтсак деп, кайтсак деп. Ушул үйгө түшкени, ушул үйгө түшкени, ушул үйгө түшкени, ушул үйгө, ушул үйгө түшкени. Рамазан бизге айтылган айланайын кыргыз калкында. Тереке, тереке, ушул үйгө береке, береке. Бере кой, айланыңа бере кой, айланага бере кой, айланайын, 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 байеке. Хоба! Күч көрдүк. Айланып, тегеренип, акыры сиздерге дагы келдик. Негизи эле бул баягы жарамазан айтуу, ошол Рамазан айында баягы салт катары десек, ошол баягы Рамазан айын көрүп кошкон бир каада салт сыяктуу, үрп адат сыяктуу ошол калыптанып калган. Ошол жарамазан айтканды биз ошол илгертен, эзелтен жалпы ошол элдерге айтып, анан алардын көңүлүн көтөрүп ушинтип айтылып келген. Келгениңерге чоң рахмат. Анан бүт барыңардын ишиңерге ийгилик. Ошол Рамазан айы жалпы элибизге, журтубузга, ошол биздин жамаатта иштеген жалпы жамаатка, кесиптештерге, анын ичинде силерге дагы ийгиликтер болсун. Рахмат келгениңерге. Орозо айынын бир салты бул жарамазан экен да. А жарамазандын бир салты кайсы эле? Жарамазан айткан адамдар. Жарамазандын. Жок, эме жарамазандын өзү негизи, бирок биз өзү дагы атайын даярданып койгонбуз, эле салты бар. Анан баягы биз колдон келишинче баягы кыргызда эми баягы үйгө келген адам куру кол койбойт деп. Сөзсүз. Билгенбиз, кур келдик биз өзүбүз. Силерге ушул чакан, ошол биздин жамааттын атынан, эмгектин атынан өзүбүздүн колдон келген бир жакшы таттуулар даярдап койгонбуз. Кабыл алган бериңиз жок. Аз болсо да аздай көрүп, көп бул. Баягы ТМЖде өзү биз билебиз да, мындай демилгелүү, демдүү, шайдот, шайыр бир жаштардын командасы иштейсиңер да. Анан келечек муунга бул салт санааны, кыргыздын улуттук баалуулуктарын, нарык насилин жеткирүүдө силердин аябай сонун, эбегейсиз сонун бир иш чараңар болуп атат деп айтсам, мен такыр жаңылышпайм. Сонун демилге баштапсыңар, биздин каналды куттуктап келип атасыңар, биз абдан кубанычтабыз. Бул нерсе менен биз бир гана салт санааны улантпай, бир жакшы жышаанды жар салып атабыз да. Куш келипсиңер, ишиңер илгери болсун, дайыма жакшылыктар менен ырдашып, күүлөшүп, ушундай шайыр шатман жүрө берели. Салт санаабыз түбөлүк улансын, улуу мурастар ушинтип сакталсын, баарыбыз кубаналы. Анан эжеке, мына идиш мененби? Идиши же кайра таштап кетейинби? Камера үчүн идиши менен. Анан бул ушул чакан таттуубуз. Анан тиги Саякбай Каралаев деген атабыз бар. Биздин Манасты дүңгүрөтө айткан кыргызда. Ошол атабыз батасын берсин силерге. Экөөсү. Колго албайбыз биз. Ошол. Чоң рахмат. Келиңиздер анда. Биздин жаштар берилген бата тез кабыл болот дейт. Жаштардын атынан бир бата болсун. Келиңиздер анда. Ушул жалпы эле жамаатыңыздарга ар дайым ишиңиздер ийгиликтүү болсун жана ошондой эле Рамазан айындагы кандайдыр бир каалоо тилектер болгон болсо, баарысы орундалсын дейли. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө тынчтык, токчулук, молчулук болсун, баарыңыздардын чыгармачылык ийгиликтер болсун. Омин. Чоң рахмат. Рамазан, жарамазан айтсак деп, айтсак деп, жаурашып, жаурашып, жаурашып кайтсак деп, кайтсак деп. Күчүн күйүп биз келдик ушул үйгө, биз келдик күчүн күйүп, биз келдик ушул үйгө, ушул үйгө биз келдик. Рамазан бизге айтылган, айланайын кыргыз калкындан. Айланып береке, береке, ушул үйгө береке, береке, акырындан береке, акырындан бере кой, айланаган бере кой, айланайын, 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 бареке. Хе, бале. Жарамазан айтсак деп, айтсак деп, жаурашып, жаурашып, жаурашып айтсак деп, айтсак деп. Үчүн күйүп биз келдик ушул үйгө, биз келдик ушул үйгө, биз келдик ушул үйгө, ушул үйгө биз келдик. Рамазан бизге айтылган, кыргыз калкындан. Ат байладым тереке, тереке, ушул үйгө береке, береке, бере кой, бере кой, бере кой, айланайын, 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 бареке. Хоп. Бизге айтылган, айланайын кыргыз калкындан. Айланып тереке, тереке, ушул үйгө береке, береке, айланып тереке, акырындан бере кой, айланайын, бере кой, айланайын, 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 бареке. Айланайын, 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 бареке. Куш келипсиңер, каяктан бул? Тоо ашып, кыр ашып, айланып тегеренип, эме өгүз минип, ат минип, акыры силерге келдик, акыры ушул жергечи. Куш келдик. Жакшы, жакшы. Буга чейин да көптөгөн телеканалдарга бардык. Анан өзүбүздүкүнө да келбесек болбой чыгаар дедик. Анан телеканалдарга барган сайын калпак жаман оорлошуп атты эле десеңиз. Чё-то мерге келерге жакын жеңилдешип калды десеңиз. Биз да даярданып отурдук эле ушу. Оба. Шапчык. Анаке. Чөнтөктөн да чыгабы? Дагы чыгабы? Дагы чыгып коелу. Оо, өлөңүз, мына. Баракелде, сонун. Келгиле, бата берели эми. Кездер көтөрөлү билекти, Кудайым берсин тилекти. Жалпыңыздарга ушул Рамазан айы кут болсун дейли. Ар дайым ушул жакшылыктардын үстүндө жүрө берели. Эч убакта жамандык көрбөйлү. Ар дайым кесиптештик, достук, ынтымактык, биримдигибиз өчпөсүн. Ар дайым бар бололу, аман бололу. Омин. Куш келипсиңер. Мына Т-медиадан башталган Жарамазан сапарыбыз кайра Т-медиадан жыйынтыктадык буюрса. Баарыңыздардын туткан орозоңуздар кабыл болсун дейли. Кийинки Рамазан айына чейин алты саныбыз аман болсун. Баарыңыздар саламатта калыңыздар. Биз алгачкы Жарамазан айтууну баштадык. Бүгүн биз биринчи эле ушул дагы ушул Ош Бирем телеканалына Жарамазан айтуу менен баштануу туура көрдүк. Биз Жарамазан айтуу айтасыз дагы, айтып туруп бурулганыңыз аркаңыздан сүрүшөп, аркаңыздан жууп өтүп кетесиз. А? Батып кетесиңерби? Ачып болду. Эфирге чыккан, галстукту таккан, рубашка көргөн, полный сонун. Анан келип эле футболго кетип атат окшойт экен. Көрүнбөйт. Бир повтор менен бир кайталап коелучу Жарамазан ушул жерде. Хе, бале. Чоң рахмат. Каяка эми? Азыр Т-медиага. Бирөө барбы? Жок. Эч ким жок экен го. Сюжет эртерээк жасап бергиле десеңиз. Сюжетти эртелеткиле. Алты саныбыз аман бололу. Баарыңыздарга чоң рахмат. Башынан саламатта калыңыздар. Не болуп калды?